40тан өткөн, урматтуу мусулман бир тууган, аалымдардын бирөөсү айтат: «Мен балага арбаин ва лам яблуг хайруху шарру фалиятажахаз илан нар». Ким 40 жаштан өткөндөн кийин сооп иштери көбөйүп, күнөөсү азайбаса, өзүн дозокко даярдасын дейт. Элестет, 60ка кирип да кыйын болосуң. Мен юбилейимди өткөзүп алайын, анан беш бакка түшөм дейсиң. 70ке кирип алып, бир жумага келип коесуң. 40 жашка киргенден кийин сооп иштериң көбөйүп, тамекини таштап, насбайдан алыс болуп, атың өчкүр арактын эже сиңдилерине алыс болуп, атай балдарыңа татыктуу ата болуп, насаатчы болуп, оңолбосоң, 40 жаштан кийин сообуң көбөйүп, күнөөң азайбаса, өзүңдү дозокко даярдай бер дейт. Аллах Таала айтат: «Авалам нуаммиркум ма ятазаккар фихи ман тазаккар ва жаакум назир». Авалам нуаммиркум, силерге өмүр бербедикпи дейт Аллах. Авалам нуаммиркум ма ятазаккар фихи ман тазаккар. Сага өмүр бердик эмне үчүн? Эсиңе кел, ой жүгүрт, акылыңа кел. Нуаммиркум ма ятазаккар фихи ман тазаккар. Ал өмүрдө эсине келген келет, ойгонгон ойгонот, өзүнүн нафсына токтот дейт, болот дейт. Ва жаакум назир, силерге эскертүүлөр келбедиби дейт. Сакалыңа карбадыбы, белиң бекчейбедиби, көзүң начарлабадыбы? Фатир сүрөсү, 37-аят. Урматтуу мусулман бир тууган, эскертүү келди дейт Аллах. Сага өмүр бердик, ал өмүрдө сен эсиңе кел деп сага эскертүүчү келди дейт. Эскертүүчү, эскертүү деген сөз, урматтуу мусулман бир тууган, 40 жаш экен. Кээ бирлер жигит эми күчкө толдум дейт, жигитмин дейт. Жигиттигиң калган жок сенин. Биздин айылда бирөө бар эди, мен мынтип тамашалап, сөзүнө таң калат элем. Ажеке, 40, 40тан кийин пырк дейт эле. Эмне деп айтат деппин мен. Сен мурдагы жигит эмессиң. Сен 40 жашка келүү деген сөз эсиңе кел, акылыңа толдуң. Пайгамбарга 40 жашта пайгамбарлык келди. Ой жүгүртө турган, ойгоно турган, нафсыңа жок дей турган убак экен. 40 жыл жашадың, 40 жаз өткөздүң, 40 кыш өткөздүң, 40 күз өткөздүң, 40 жыл түрдүү мөмө жемиш жедиң, 40 жыл, 40 кышты өткөздүң, үйлөндүң, балалуу чакалуу болдуң, үйлөнүү маанисин түшүндүң, бала чакалуу болдуң. Ар бир инсан 40ка кирсе, бул акырет базарына кириптир.